Assalamu alaikum, hurmatlı Muz TV YouTube kanalımızın kattalıçları. Uçkun mal bazarına geldik. Bardық sanitardық rejimді қарамап, маска тағынып, перчатки тағынып, Uçkun mal bazarын сіздерге тартып көргізіп берелі. Мына кетуандар, бүгін 7 июнь 2020 жыл. Uçkun mal bazarı adattағыдайлы өзінің ішін улантып баштаптыр. Birinci bazar болған үшін бұл жақта жылқылар азырақ. Бұл жерде дағы санаулы ғана жылқылар тұрған өзіңіздер көріп тұрасыздар. Мынакей жылқыларды көріп тұрсыздар. Қазір сіздерге барын чекеден сұрап тартып көргізіп бермекчибиз. Біздің каналменен чоң болып тұрыңыздар туғандар. Егер де каналға катталып элек болсаңыз, каналға катталыңыз. Бұл видео жаққан болса, бөлішіңіздер туғандар. Анда кеттік. Тайды қанша дода сәке? 55 пе? Жашы қандай? Бұнан ба? Қаяқтықы? Ләңгер. Мына кетуғандар, 55 мың кемі бар екен. Ләңгер. Қарасу районына қарашты ләңгердің тай екен. Қаншаға сұрады? 41-ге бермедіңіз бе? 41 мыңға сұрап тұр ұшыл тайды. Базар арзанырақ. Кеше Алайдың да базарын көрдіңіздер. Ал жақтағы арзан Uçkun мал базары. Бұл жақтағы арзанырақ екен. Азыр бұл жақтағы аттарды да сұрайлы. Мынакей достар, ушул кунан 60 мың сом деп жатат экен. Мына жаш бала менен жүргөн тай 80 мың сом дейт. Beri gelçi beri. Жаңы öğrençik mi? Kunan bolelek mi? Keltatay. Keltatay. Kunan bolelek eken da. Ошондо 1,5 жаш экен да. Мына Keltatay. 80 канча сурады базар? 65 сурады. 65 мың сом сурап тур ушул базар. Каяктыкы? Учкундуку, а? Кол бала экен да. Өзің баққансың ба? Досың қой. Бастыршы. Қаншаға келсе бері өресің? Білбейсің ба? Азыр сіздерменен чоғы бұл жақты тартып, андан кейін бодомол жаққа өтөбүз, бұқалар жаққа, қойлар жаққа өтөбүз. Бардığın çoğu bir video kılıp verem tuğanlar. Mına ketuğanlar uşul attı. 51 bin songa kalıptır. 51 bin son. Mına uşul tayı 40 bin son kıyma var eken tuğanlar. Мына 40 мың сом кемі бар деп тұр. Базардағы содасы енді басталып атат туғандар. Азыр соданы жүрішін сіздерге тартып көргізелі. Қаншаға бағылып, қаншаға көтереді. Мен екен бір жаштағы тай. Жоқ, 40 мың емес, 45 мың сом кемі бар деп атат. Keltatay eкен. Korkmayı var. Şart çekir mi?
Ne var sırfla ola böyle. Onu çıkma. Ver koy çivi. Bu nasıl öz yakında kalmıyorsun? Yemeyiz yani. Belgili de bu. Bu kay belgili. Naki. Birinci bağısı 30 bin son berişte. Bana kişiler ver. Ben camaat yaptım. Baba buradan kolay. Ne de şimdi? O tamam kolay. Ha bana ki. Kaça kan bol kolay. Kaça kızı çarpıyor. Çakırın. Bana. Gerek yakın oldu ya. Bu kişinin karasında seni var diyorsun. Gel açtı bu yılın kapıyı sikine kalkıda da Mana ket onlar keyinki mına kunon eken. Bağısı 100 bin son kemi var deydi. Azal kunon eken. Bazar kança berdi dep surasam, bazar 65 bin son berdi toğanda. Бұл жақта жаңағы кичине тайдың, минги тайдың содасы жүріп атат. 30 bin son беріп жаттыры, жаңа азыр қанша берді екен малымдайды. Ver 31'e. Мынакей 31 bin sonға шығып тұр. 1000 son қосылып тұр. Қазір bir жолы ушул сооданы бүтүрөлү тугандар, анан кийин башка нерселерди тартып берели. Asıl kalan ömür. Alarımdan ben satarım da kolay sürü. Buna. Verdi. Buna. Bir hava. Akabı kinavla muhtar vasında men berip turap. Bağışın la. Dayan görsen bağ. Özün görsen bağış o. Kaçak görsen bağış o. Seninki geçik al odan. Çakırsak onu çöğüt ol. Yine sen içime de olsun. Sen sapsı yemen var mı? Bir komşu. Var da. Ben alıp satmayayım. Ne babam. Var da geçik al odan. Geçik al odan. Demesem var da. Fotoğraf koydu. Bir kom. Ver yak pul ver oğlum hey. Koyun ondan. 31 bin son berip atат dostlar. 31 binden көтөрөлөк пока. Бирок аябай жоош тай экен, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мына кийинки тай ушул менен тең экен. Бул да 40 bin сом кеми бар дейт. Мынакей туугандар, ушул сиздер көрүп турган тайлар. Мына карасы 60 bin сом экен. Беклери 55 bin сомдон кеми бар дейт. Баякы ушул сода бузулуп кетти, 31 bin сомго чейин чыгып, андан кийин кошушпады. Сода бузулду туугандар. Мына бодо малдарды тартып көргөзүп беребиз. Kança verdi? Ha? 43. Bergire. Ben berdi adamga men. Sen ukan mı? Men ukam ber dedim go. Sen atan mı dilin ağabey? Ukam basmanda devam etmediniz da. Sen at tokusun da lan bağasın. Mынакей 43 bin сом берип атат, бирок iyisi
Бербер бага. Кунажынды канча деп атасыз? 30. Бул бир жаш да? Кетелеп калды. Канча деп атасыз кунажынды? Kaçınlar? Кунаны? Yukarı 70 de tam. 70. Мынакей ушулар экөө 70 экен, 35 миң сомдон айланып калат экен туугандар. Азыр мына соода бүтөйүн деп калды окшойт. 43 миң сомдон азыр аз-маз көтөрүшү мүмкүн. Бул кунажындагы 30 миң сом кеми бар экен туугандар. Мына ушул уйду 51 миң сом кылып, бул жакта дагы соода жүрүп атат экен туугандар. Бул жакта дагы соода жүрүп атат. Базар жаңы башталганы менен деле соодалар жакшы жүрүп атканды өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бул уйду канча деп атасыз? 60. 60 миң сом экен. Торпа ургачыбы? Мына эне бала 70 миң сом экен, торпогу чоң экен. Торпа ургачы 64 миң сомго алынып турушат достор. Мына ушул торпогу эркек уй. Канчаны тууган? 4-cü balası. 4-cü баласы. Торпогу эркек экен, ушу 4-cü баласы. 60 миң сом кеми бар дейт. Мына туугандар ушул арык чырай уйдагы торпогу эркек экен. Бунун баасы дагы 60 миң сом кеми бар. Малдардын көбү бүгүнкү базарда 60 миң сом деп жатат көбү. 70-60% малдар торпогу менен уйлар 60 миң сом кеми бар деген бааны айтып атышат. Мыналар дагы 60 миң сом. Ушул уйдагы 50 миң сомго алыныптыр. Торпогу чыккан. Birinci balası eкен ошо жаңылышма. Сексенге багып атат, Çöpte salıp gördüm de bekle. Аппетитli. Menен karmamazsan çöp tutmayız. Kança süt берет азыр? Adı saylak be. Saylak. Yaylada gidelim direkt. Жайлада. Yani bozda. Ondan ашык болса керек, Ne? Sütü. Kıştın günü 5-10 bin lira. Kıştın günü, Saat 5'ten, saat 5'ten. Ölçeğini görün durma. Bu ne деген порода aka? Bilmedim. Bilmediniz mi? Мынакей ушул 80 миң сомго бааланып атат экен, торпогу эркек экен туугандар. Аябай. Бул алатоо пародасына уй болуш керек менимче. Кышында 10 литрден ашык сүтү бар экен дейт. 80 миң сомго бааланып, торпогу 6-чы же 7-чи баласы деп атат. Anlarda kim basarsan Koy çekiyor. Al kanka koy çekiyor. Şu çek. Şey koy çekiyor. Kana kana. Ne oluyor? O vakti gelip basın. Atam aytganda bile mana nasıl bile bu uçak algında kına var. Kaparako. Кайсы сод oldu? Канчага? 63. Мына ушул уй 63 миң сомго бааланып соода жүрүп атат туугандар. Соода бүгүнкү базарда аябай жакшы.
Достор, эми мына бука тарапка кичине өтөлү. Бука тараптагы соодаларды, букалар кандай болду? Ошолорду билели туугандар. Бүгүнкү учкундагы Ош мал базары кандай болду экен? Мына достор, букалар. Ушул бука 47 миң сом экен. Наркы букага 40 миң сом берип атат. Бул букага да 40 миң сом берди. Ушул берип аткандарга. Бирок бул буканы бербеди. Азыр бул бука соода болуп атат. Мына 40 миң берип атат эле. 40 миң 500 берди окшот мына жактагылар. Мына 47 миң сом дейт. Мына элдер да токтолуп калыптыр, ушул сооданы бир жолу бүтүргөндөрдү тартып көргөзүп коеюн. Onda ne lazım? Buna bala şunca minnet kılıp harbisine koşalım mı bu? Yok koşma. Koysan ne oldu? Akşam falan. 39'a beresi ki. Yok buna. Ver buna. Bak. Kaça gittin o? Nasıl bir yaptın? Мына кетип onlar 41 миң сомго сатылып тур. Канча болду экен? 41 а? 500 oldu. 40 миң 500 мü? İyi, 41 daha var. Жок, 41 миң сом болуптур. Мынакей достор, ушул буканы да сизге тартып көргөзүп коелу. Бул бука эгерде бүгүн базарда сатылбай калса, Чагыр айылында, мына Мада айыл өкмөтүнө караштуу Чагыр айылында болот тургандар. Азыр бүгүнкү базарда 46 миң сомго бербей коюптур. Бунун жашы канча ака? 1 жаштан өттүбү? 1 жаштан өтүптүр. Басым канча деп атасыз өзү? Басым канча деп атасыз? Байлап багыш керек экен. 89'a бере бересиз, а? Мына кетип onlar 89 миң сомго бере берем дейт. Азыр номерин алып берейин. Ака, номериңизди айтыңызчы. Эсимде жокпу? Номер эсимде жок экен. Эгерде жазылган болсоңуздар, номерлерин мен комментарийге жазып коем. Комментарийге жазыңыздар туугандар. Мына 47 миң 200 сомго балонуп атат экен. Кырк жети жарымга чыгып атат туугандар. Ошо 47 жарымга сулап атат, муну 46га сулаштыр. Экөөнүн айырмасы почти бирдей эле болуп турат туугандар. Кетти. Мына ушул букада соода болуп атат. 60 миң сомго чыкты дейт. Миң сомго уже барака таптып соода болуп атат. Мынакей достор, кошкорлорду таталы кошкорлор ушул тизилген чекеден 15 миң сомдон экен ушулар. Мыналар канча тишеке? Мына наркы 12 миң сом экен.
Aka mına çoңдар kança mı var? 23. 25'ten var. Ama bu çoңдар 25 bin so'mdan. Bular 15 bin so'mdan. Ha, mına jakta kişiler 12 bin so'mdan kemi var deydi. Samerçi kança eкен aka? 8. 8. Kança süt beradi? 2 litr. 2 litr var. Qarodasi qanday? Rastoyla. Rastoyla mı? Maka 8 bin so'm ekan rastoy. 2 litr süt var. Mına qo'zilar 5 dan boshlab 8 ga chayin ekan. Erkak urg'och saralash. Kichine cho'ng'una qarab 5 bin so'mdan 8 bin so'mga chayin deydi onda. Bugungi qo'y bozordagi qo'y bozor ko'p tushib turibdi onda. Uchqun bozorida qo'ylar aябай ko'p tushib tur. Bunda qo'zili qo'ylar bor ekan. Qo'y bozorni keyingi qilib keyingi bozordan sizlarga tartib ko'rgazib beramiz do'stlar. Bugungi Uchqun mal bozorindagi mallarning baholari bilan az da olsa tanıştыңыздар. Bizning kanalga qattala elek bolsаңыздар, qattалып, bu video жаққан болса, класс басып кетсеңіздер болады туғандар. Елдердің менен бөлішіп, мына достар, бүгінгі көргөзүүнү мына баягы 31 бергенди 33,5 мың сом беріп отыр. Сода болот. Ver bana ver. Kim aytqanda satpay. 5 so'm pulga berin. Jaka aytganingda men. 3 so'm pulga berin. Şunda 33.200'ge satıldı. 33.700'ge satıldı tuğanlar. Bugünkü görgözünü tuğanlar soğuna çıkaralım. Sağlıkta kalınızlar. Ne var?